Баткен облусунун Лейлек районунда Тажикстан тараптан атылган ок оорукананын айнегин тешип өттү. Бул тууралуу чек ара кызматынын коомчулук жана ЖМК менен байланыш бөлүмү билдирди. Маалыматка ылайык 11-августта Баткен облусунун Лейлек районунун Интернационал айылында Тажикстан тараптан ок атылганы угулган. Ок Интернационал айылындагы аймактык оорукананын имаратынын 2-кабатындагы терезени тешип өткөн. Ал жерден 5,45 мм калибрдеги автоматтын огу табылган. Октон жараат алгандар жана жабыркагандар жок. Учурда компетенттүү жана укук коргоо органдарынын кызматкерлери окуянын чоо жайын иликтөөдө деп айтылат маалыматта. Кыргызстандын жана Тажикстандын чек ара өкүлдөрү телефон аркылуу сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, тажик тарап Интернационал айылына чектеш жайгашкан өздүк курамдын курал-жарагын текшерүүдөн өткөргөндүгүн маалымдады. Саат 17:00 Кыргызстандын жана Тажикстандын чек ара өкүлдөрүнүн жолугушуусу болуп, анда тажик тарап өткөргөн текшерүүнүн жыйынтыгында Тажикстандын чек арачылары курал колдонбогондугун билдиришти. Ошону менен бирге ок кокусунан атылган болушу мүмкүн экендигин Тажикстандын чек ара өкүлдөрү маалымдады. Жолугушуунун катышуучулары ар бир тарап окуянын чоо жайын өз алдынча иликтөөгө алуу чечимин кабыл алышты. Кыргыз-тажик мамлекеттик чек ара тилкесинде абал туруктуу.